Assalamu alaikum, урматтуу эл кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу кечиңиздер менен. Кандайсыздар, амансыздарбы? Кимде-ким Ош шаарынан көп кабаттуу үйлөрдүн биринен 2 бөлмөлүү батир издеп жаткан болсо, бүгүн биз сиздерге эл кабардын бул чыгарышында дал ушул сиздер издеп жаткан 2 бөлмөлүү батирди тартып көрсөтөбүз. Ал кайсыл жерде жайгашкан, кайсыл дарекке барабыз дей турган болсоңуздар, Курманжан Датка көчөсү 78-дарек. Болжол Ноушул Аманат Сити курулуш компаниясы курган Аристократ турак жай комплексиндеги 4-чү кабатта жайгашкан 2 бөлмөлүү батир сатка коюлду. Азыр сиздерге тартып кененирээк көрсөтөбүз. Анда сиздерге дарегини толук түшүндүрө кетейин, назар салыңыздар. Ош мэриясы тарабынан келген болсоңуздар, жогору карай ушул Курманжан Датка көчөсү аркылуу келесиздер. Тактап айтканда Оштун түштүк тарабында резиденция тарапка келесиздер. Келсеңиздер, жаңы доор ашканасы бар мына жерде. Андан өтсөңүздөр эле мына жерде Исламбек аталышындагы кафе дагы жайгашкан. Анын бет маңдайында Горгаз дагы бар. Жаңы эле ачылган бул көп кабаттуу үйлөрдүн биринчи кабатына Глобус дагы ачылды. Бүт бардык жерге центрдерде жайгашкан. Ушул үйдөн батир алсаңыздар болот, урматтуу туугандар. Анда жүрүңүздөр, убакытты созбостон биз үйдүн ички бөлмөлөрү шарттары боюнча сиздерге айтып берели. Жүрүңүздөр. Урматтуу туугандар, биз 4-чү кабатка көтөрүлүп чыктык. Чыкканда эле сол тарапка бурулсаңыздар, ушул узун коридорчо аркылуу келсеңиз, ушул туштагы бөлмө квартира сатка коюлду. Азыр менин жанымда ээси турат. Ээси менен биргеликте сиздерге үйдү тааныштырмакчыбыз. Ассалому алейкум. Assalamu alaikum. Амансызбы, денсаулык иштериңиз жакшыбы? Кош келипсиздер. Кош келдик. Охо, үйдү сонун ремонттоптур го? Ооба, үй атайын дизайн менен жакшы жасалган. Сонун. Апапка эшиктер ремонт болсо классикалык стилде жасалган. Өзүңүздөр көрүп турасыздарбы? Асма шамдар дагы нукмуш тандалыптыр. Эми урматтуу көрөрмандар, сиздерге бөлмөлөрдү ички шарттарын кенен ээси менен биргеликте тааныштырабыз. Андыктан бул жерге кире бергенде эле кафелдер, кафел эми бутка ыңгайлуураак болуу үчүн ылай дагы башка нерсе болот. Ошон үчүн кафел, андан кийин эле ламинаттарды коюп кеткенбиз. Сонун. Мен баарын сапатын тааныштырып кете берейин сиздерге. Ламинат 33-класстагы эң сапаттуу ламинатты койгонбуз. Куруучулардын баары билет. Баасы кымбат. Биз негизи мына сатабыз деп эме кылган эмеспиз. Ушундай шарт болуп калды, бирок өзүм үчүн мына жакшы ниет кылып курат экенсиң. Анан акчаны дагы строй материалдарын дагы аянбадыңыздар. Аянбадык, акчаны аянбадык, болгон күчүбүздү жумшап эле ушинтип баарын сапаттуу алганга аракет кылгандык. Сонун. Урматтуу көрөрмандар, байкадыңыздарбы? Киргенде эле аурасы өзүнчө башкача бир сезимде калтырат. Аурасы адамды өзүнө тартып турат экен. Жанагындай жарык түстүү, аппакай болгон ак эшиктерди орнотуптур. Көрдүңүздөрбү? Азыр бардык эле үйлөрдө ушундай ак эшиктерди орнотуп калды. Себеби үйдү көркө бөлөйт жана сапаттуу. Көрдүңүздөрбү? Ручкалары дагы сапаттуу. Эшиктер оор, анан акыркы модельдеги эшиктер экен. Ошо буну дагы ушул акчасына аянбай жакшы кылып алганбыз. Ручкаларын дагы жакшы сапаттуу. Бул эшиктердин баасын айтып коеюнбу? Көп эле съемкаларга чыгып, көп эле имараттарды тартып жүрөбүз. Негизинен 15 миңден 25 миңге чейин эшиктер орнотулат. Жүрүңүздөр, анда урматтуу көрөрмандар, бөлмөлөр менен тааныштыралы. Бул бөлмө кандай? Ооба, спальня болуп эсептелинет. Бул жак ошол гостевой менен залдагы светтен бир аз айырмаланып турат. Спальнядагы краска түс. Бул жерде обойдун үстүнөн краска берилип, атайын эме моющий краскалар коюлган. Сонун. Кирде башка кылып алсак, ошо кайра жууса болот. Жууса толук чегип кетет. Коркунучу жок. Сапаты менен алганбыз. Германский краскалар иштетилген үйгө. Охо, бул жак балкончону дагы сонун кылып жасалганапсыздарбы? Ооба. Бул жакта атайын ошол жаш балдардын бөлмөсү кылып, ошо кыздарым атайын арнап жасаганбыз. Атайын фотобой чыгарып, ошол жомок жактуу кичине бир эме кылып. Укмуш. Көрдүңүздөрбү? Бул дагы моющий обой экен.
жылдыздар тим эле асманда жүргөндөй сезилет экен. Бул тарабы болсо асан үсөндөр, канаттуулар, көпөлөктөр, жомок каармандары. Атайын жомок каармандарын чыгарып ошондой кылганбыз да. Кыздарым сураначы менен жасаган. Сонун. Асма шамдагы ошол атайын домиктер кичинекей. Көрдүңүздөрбү, урматтуу көрөрмандар? Бул дагы өзүнчө стиль көрүп берет. Бул тарабы жомок каармандары, асан үсөндөр. Ал эми бул тарабы болсо асман, тим эле укмуш. Бул азыр эми свет өчүрсө сонун кечкисин атайын ошол свет өчүргөндө ошол жылдыздар жанып ошондой фон берилет. Охо, көрдүңүздөрбү? Светти өчүрүп жаткандан кийин тим эле асманда баратып, уктап калгандай эле сезилсе керек. Бул жаш балдар бөлмөсүндөгү кооздук. Мына ушундай урматтуу туугандар, бул конок бөлмөсү экен. Бул тарабы, жок, бул жатак бөлмө. Атайын чоңдор үчүн арналган. Бул детский. Бул тарабы ача турган болсок, бул жана биз көрсөткөн жол тарабы. Исламбек, Горгаз, бул тарапта жаңы доор ашканалары. Көрдүңүздөрбү? Шаар ушул тараптан көрүнөт. Кийинки бөлмөлөр менен тааныштыра алам да. Жүрүңүздөр. Биз бул жатак бөлмөсүнөн чыгып баратабыз. Көрдүңүздөрбү? Потолоктор дагы укмуш жасалган. Бул софиттер дагы өзүңүздөр көрдүңүздөр, 3 дана орнотулган. Лампалар мына ушундай гипсокартон менен жасалгандыр, Ооба, гипсокартон. Укмуш, бул кире бериш жери, коридордун дагы жасалгасы укмуш болуптур. Ал эми бул эки тарапка ачылган чоң эшик аркылуу кирсек, зал, зал конок үйү. Конок бөлмөсү. Көрдүңүздөр, бул дагы классикалык стилде жасалган ремонт менен. Асма шамдарды көрүп турасыздар. Потолоктун дагы жасалгаланганы укмуш. Софиттер орнотулган, лампалар орнотулган, асма шамдарды көрдүңүздөр. Бул гипсокартон менен атайын көрктүү жасалгаланган. Ооба. Анан бул жерде эмени көргөзүп коем, бул батарейкалар биметалдан, ошо ысыкты дагы жакшы өткөргөн, анан көп узак убакытка чыдай турчу металл, биметалл кымбат болуп эсептелинет, билесиздер. Подоконниктер дагы атайын мраморный стилде влагага жакшы стойкий болгон, ысыкка чыдамдуу болгон эмелерди, подоконниктерди койгонбуз. Рамкалар, айнектер дагы бул курулуш компания өзү орноткон, бирок аябай жакшы эмели сапатта орнотулган рамкалар коюлган. Бир көрүштө эле билинет кандай экен. Бул да бир сапаттуу айнек терезелер, рамкалар орнотулуптур. Анда эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, көрүп атасыздарбы, байкап атасыздарбы? Бул электромонтаждары дагы евромонтаж болгон. Көрдүңүздөр, стандарт полдон 50 см бийиктикте жайгашкан. Ооба, эмелерди мына электромонтаждын баары ички зымдар ошол жез эмеден жасалган, зымдары көп жылга туруктуу болуш үчүн. Анан кийин мына точкалар дагы турецкий эмелерди, атайын точкаларды коюп жасаганбыз. Сапаттуу. Анча-мынчага күйө бербейт. Жүрүңүздөр, кийинки бөлмөлөр менен тааныштыралы. Бул эшик аркылуу кире турган болсок, ажаткана. Ажаткана. Көрдүңүздөрбү, потолокко чейин кафелденген. Бул дагы ак түстө. Дизайн укмуш экен. Ооба, дизайн жана айткандай ошол дизайнер менен иштедик да. Жакын адамым ошо жардам берди бизге. Сонун. Дизайн. Бул ак түстүү, ачык светтегилер бул адамдын көңүлүн алат. Аурасы дагы өзүнчө бир башкача. Кийинки бөлмөлөргө кире турган болсок, бул душ бөлмөсү. Душ бөлмөсү. Мен айтып коеюн, азыр ошол ванна, унитаздардын баарына ошол сапаттуу Россиян Кирсанит фирмаларынан алып жасап эме кылдык. Ванна дагы акриловый, жумшак болот, жаш балдарга жыгылса дагы анча коопсуз, жылуу, бутка суук өтпөйт дегендей. Раковиналарды дагы атайын ошол дизайн менен жасап. Кенен экен. Кенен. Суу чачырабайт. Суу чыгат. Көрдүңүздөрбү? Бул күзгүлөр дагы бул не саат жанып турабы? Күзгүнүн саат анан температурасын көргөзүп турат. Ошол пар болсо эме
күзгүн жаап калбайт да, ал күзгүн кургатып эме кылып турат. Саатын түшүнүктүү. Күзгү дагы өтө чоң жайгашкан. Кенен өзүңүздүн сулууңузга камп көрсөңүздөр болот ушул жерден. Кийинки бөлмөлөргө чыгаар алдында ушул бир көрсөтүп коеюн. Айланасы потолокко чейин бүт бардыгы кафелденген. Кафелдин дагы эки түрү чапташылган. Аристон бар, Аристоны иштеп атат. Ал эми бул бурчта жайгашкан эмне дейсиздерби? Бул чарчык жанагындай сүлгүлөрдү ушул жерге илип коесуздар. Кийинки бөлмө айтпасак дагы өзүңүздөр түшүнүп калдыңыздар окшойт. Бул ашкана. Кухня. Ооба, ашкананы толук кафель менен полу эме болгон, орнотулган. Себептен бул ыңгайлуу ашканада ушу тамак, аш жасаганда башка болгондо. Суук болбош үчүн эме жылуу пол орнотулган ашканага. Төплүү полбу, э? Ооба. Болду. Мына жерден көрдүңүздөрбү? Төплүү пол. Канча градуста ысып жатканы жана башка бүт сандарды, цифраларды ушул жерден көрүп турсаңыздар болот, урматтуулар. Абойлор, моющий абойлор чапташкан, чапташылган. Ашкананын өзүнүн иллюстрациясы дагы көрдүңүздөрбү? Адамды бир өзгөчө сезимде калтырат. Ашканаларда, кафелерде байкап жүрсөңүздөр керек. Азыр бул иллюстралар бренд болуп атат, мода болуп атат. Көрдүңүздөр? Ашкананын бул мебель орнотулган эмес. Кийинки кожеке келип өзүнүн вкусунда башкасында кылып тандап алат деп ошон үчүн атайын орнотподук. Туура эле. Өзүнүн табитине жараша каалагандай стилде өзү ашкана мебелдерин, эмеректерин жайгаштырып алса болот. Мына ушундай урматтуу туугандар, биз толук маалымат бергенге аракет кылдык. Эгерде толук маалымат дагы алам дей турган болсоңуздар, ээсинин номери экрандарга камтылат. Чаласыздар, түз байланышып келе бересиздер. Үйдү көргөнчө содалашып ала бересиздер. Эми сиздерге баасын билип берели. Канча баага баалап атат? Болот экен. Баасын биз $85,000 деп атабыз. Дом сапаттуу курулган, курулуш компаниянын шаардыктары баары жакындан билет. Анан экинчиден өзүңүздөр көрүп тургандай ушул курулуш материалдарына үйдүн ичине баарын сапаттуу кылганга, атайын дизайн менен жасаганга аракет кылганбыз. Ошолордун баарын эсептеп ошол 85,000 баа койдук. Сон урматтуу көрөрмандар, $85,000 деди. Алмашуу жолдору же бөлүп төлөө мөөнөттөрү каралганбы? Жок, биз только бул накталай акча менен гана. Кеми болот? Кеми болот, ырымына эме кылабыз. Урматтуу көрөрмандар, толук маалымат бергенге аракет кылдык. Өзүңүздөр билсеңиздер керек, бул жанагы Фрунзенский район, Ош шаары. Андан ары өтсөңүздөр резиденцияга өтүп кетесиздер. Бул мэриядан 1 километр жогору жерде жайгашкан. Астында капайтпасам Глобус бар, Ооба, астында Глобус, аптека, ошо торговый центрлер жайгашкан. Андан тышкары домдун өзүнүн подвалында автопарк, парковка жайгашкан бар. Түшүнүктүү. Бардык жерлерге, сос объектилерге жакын жерде жайгашкан ушул домду бардыңыздар билип жүрсөңүздөр керек, угуп да жүрөсүздөр. Аманат City курулуш компаниясы курган. Аристократ турак жай комплекси 4-кабат, сол тарапка бурулуп келе бересиздер. Ушул эшик аркылуу. Урматтуу көрүүчүлөр, анда эмесе мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Содаңыздарды берсин, ушул үй сиздерге насип кылсын, жалаң гана жакшылыктар болсун дейли.